Могу чоң жолдорго камераларды коебуз. Силер үйдөн чыккандан баштап силердин укугуңар тең болот. Бир эле депутат джипы менен келип, сиздердин байкуш кичинекей тикаңыздарды түртүп кетпейт. Биз кош граждандуулукту киргизебиз. Россияга барып, Казакстанга барып иштеген балдар, кыздарыбыз кайра Кыргызстанга кайтып келгенден кийин бул жерде сөзсүз түрдө кайра да Кыргызстандын граждандыгы сакталып калыш керек. Ал биздин балабыз, биздин кызыбыз, тууган. 2050-жылы Кыргызстан болобу деген суроого «Бир бол» партиясы болот деп жооп берип атабыз. Болгондо дагы 50 өнүккөн өлкөгө биз кошулабыз. Биз эми сегиз салыктын ордуна эки салык калтырайлы деп атабыз. Убада биз үчүн милдет. Биз ал убадабызды ачык, так жана адилеттүү аткарганга биз даярбыз. Темир жолду курсак, көрөсүңөр, Нарын областы, мен ойлойм, эң биринчи областтардын катарына чыгат.